Ана Сулайман алейхисалам айтты: «Сүйүнгүн, эй аял, – деди, – сен сабыр кылдың, Аллахка таваккал кылдың, ошондуктан Аллах Таала сага беш көтөрүм дур жавхар берди», – деди да. Эне кыймат баалуу таштар, дүйнө берди деди да. Силер ушун үчүн билип алгыла, ким Аллах Таалага таваккал кылса, анын таваккалыны текке кетирбейт Аллах Таала. Анан аял баягы жавхар акчаларды алып туруп, анан жетим балдарга бүт кийим кечектерин даярдап берди. Бир кабалда ошо Байтул Мукаддастагы мечит ошол жавхарлар менен ошол мечитке иштетилинген дейт да, ошо аялдын Аялдын эмеси. акчасы менен дейт да. Фааламу, билгиле, ким Аллахка таваккал кылса, жетимдерге кызмат кылса, мискиндерге кызмат кылса, ал өкүнбөйт жана анын сооп текке да кетпейт. Себеби ушундай сөз бар: ким Аллахка таваккал кылса, Аллах Таалага баардык ишине жетишерлүү болот. Бир ит, мисалы, бир сөөктү алып, оозуга тиштеп алып, суунун жээгинен өтөт. Суунун жээгинде кетип атканда, суунун ичинде бир башка итти көрөт. Ошол иттин оозунда да сөөк турат. Бул ошо өзүнүн эле көлөкөсү, суудагы көлөкөсү дейт да. Кийин максат кылат ошол ит, ошол сөөктү баягы суунун ичиндеги иттин оозунан алайын деп, бирок кудурети жетпейт. Себеби суунун ичиге кириш мүмкүнчүлүгү да жок ага, ал ичке жетпейт деле, мүмкүнчүлүк болбойт деген. Ал суунун ичиге түшүп, оозун ачса, ооздагы сөөк түшүп калат оозунан. Ошондой эле ал өзүнүн сүрөтүн көрүп атат суунун ичинде. Ал чыгып кетет, ооздагы нерсе, өзүндө даяр турган сөөк түшүп калат. Аны барып аламын десе, ага жетпейт. Силер бул менин сөзүмдү угуп, оор боло турбагыла, бирок ушу кыссаныдан ибрат алгыла дегени, оозуңарда бар, ошого шүгүр кылып, бирөөнүн оозундагыга көз атпагыла дегени да. Бирок ошону өзүңөрдүн үлүшүңөр оозуңарда турабы, өзүңөр хиссеңер турабы, ошого шүгүр кылып кете бергиле, бирөөгө көз атпай дегени да. Бул дегени, бул адамдын напси, бул напс өзү жаманга буйрура турган напс да. Адам баласынын денесинде напс бар. Бул ошо итке окшош, ошо сөөккө окшош. Эне ошол, мисалы, башкага көз атканда, сууга таштаса, бар жоктон кур кылат, түшүп калат. Ушундай да, сен өзүңө шүгүр кылып жүрө бер, бирөөгө көз атып барам деп, өзүңдүн колуңдагыдан кур калбагын дейт да. Бул дүйнөнүн мисалы ошо сууга окшош. Анан Аллах Тааланын аятында бар: бул дүйнөдөгү жашоо бул асмандан түшкөн суу сыяктуу дейт да. Сууга сиңип жок болуп кетет. Бул дүйнөдө ошондой жок болуп кетет. Ал эми ошол напс, жамандыкка бере турган напс дүйнөгө караса, ошол дүйнөдө бир коомду көрөт, өзүгө окшогон эле, өзүнүн сүрөттөгү окшогон адамдар көрөт. Ошо өзүгө окшогон адамдардын ооздорунда жанагындай иттин оозундагы сөөккө окшош малдар, байлыктарды көрөт. Бирок ага жетпейт. Мына Аллах Тааланын сөзүндө бар: бул дүйнөнүн матасы өтө аз, буга силер көп берилбегиле. Мата дүйнөдө мал. Мал. Мал, байлыгы да. Ошо элдин колундагы малды көрүп туруп эле, байлык көрүп туруп эле, оозун ачат дагы, ошону тамак кылат, үмүт кылат ошону алайын деп. Кийин колундагы амалдар түшүп кетет, өзүнүн колундагы амалдар, бирөөгө асыламын деп, ошол амалдан бош чыгып калат, бошоп калат. Кийин акыреттеги малга да жетпей калат, дүйнөдөгүгө да жетпейт, акыретке да жетпейт. Бул бул өтө бир чоң зыян болот да. Ошон үчүн колдогуга шүгүр кыл, башкаларга чуктанбай, көз атпай жүрүш керек дегени да. Махмуд деген падыша болгон экен. Ошол заманасында бир киши болгон экен, өзү шише оңдойт экен да, айнек оңдойт экен да. Бир дүкөн ачкан экен, ошо падышанын касырынын жакынында бир дүкөн ачкан экен. Күндөрдүн биринде бир киши келип, ошол дүкөнүдөн бир алтынга бир шише сатып алды. Падыша өзүнүн касырынан, үйүнөн ошону карап турат эле. Кийин ошо падышанын кулу, Иос деген кулу, тамдын башында мылтыгын атып берди дейт да. Ошо мылтыктын огу келип, баягы шишеге тийип, шише сынып калды. Падыша ошону көрүп, күбө болуп турат эле. Кийин баягы шише сынып калган киши падышанын эшигине келип туруп, ага каргап шилтеп кыйкырды да. Кийин ушул хикаяны падышага айтып берди. Падыша айтты: «Сенин ошол шишеңдин баасы канча эле?» – деди. 1000 алтын эле деди. Кийин падыша айтты: «Сен уялбайсыңбы?» – деди. Жалган айтып атасың, сен аны бир эле алтынга сатып алдың го, деди. Мен аны үйүнө карап турган элем деди, сатып алган убагында, деди. Азыр эми 1000 алтын деп атасың, деди. Кийин ал киши айтты: Аллах Таала ушу пашаны пашалыны улантырсын, туура, бул шише сол убагында, деди, баасы ашпайт эле бир алтындан, деди. Эми бул сынгандан кийин ошо пашанын эң бир жакшы көргөн кулунун мылтыгы менен, ошо кулу Ияс деген кул эле, мен аны эми эсептебеймин, деди, 1000 алтындан азга, деди. Эми сен ошо сенин эң жакшы көргөн кулуң сындырдыбы, ал жакшы көрөсүңбү, 1000 алтын мага төлөсүн, деди да. Кийин султан ошо 1000 алтын төлөп берди дейт да, бир алтынга сатып алган шишесине.